Жогорку кеңештин бюджет, экономикалык жана фискалдык саясат комитети суу маселесин чечүү үчүн 150 миллион сом бөлүп берүү чечимин жактырды. Бул тууралуу Марлен Маматалиев 8 майда болуп өткөн кезексиз жыйынында билдирди. Аталган каражатка башкара суу участкасында бир суу сактагыч куруулары белгилүү болду. Ал 4 скважинадан туруп бир айылдын тагырагы арча бешик конушундагы суу маселесин чече аларын вице-мэр билдирген. Буга чейин Жыргалбек Шымыралиев суу таңкыстыгын толук кандуу чечүү үчүн кеминде 500 миллион сом жана 4 участок керектелерин белгилеген. Жыл сайын Бишкектин түштүк тарабында жайкелери менен таза суу тартыштыгы байкалып келет. Сууну сарптоо иретинде түнкү саат 11:00-дон таңкы 6:00-го чейин таза суунун берилиши токтотулган. Жакында эле арча бешик конушунун тургундары ичүүчү суунун тартыштыгынан улам митингке чыгып Апсамат Масалиев көчөсүнүн түштүк бөлүгүн тосуп алышкан. Маалым болгондой, окуя болгон жерге келген милиция кызматкерлери митингчилер менен профилактикалык сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, окуяны басаңдаткан. Тазалык муниципалдык ишкана 7 майдан тартып арча бешик конушуна таза суу жеткире баштаган. Бул тууралуу мэриянын басма сөз кызматы маалымдады. Аталган конуштун тургундары буга чейин 10 күн суусу жок жашаган. Конушка суу берилгенден тартып, тургундар аны дароо суугатка жумшай башташкан. Арча бешик конушунан тышкары Киргизия конушунда жана номер 10 кичи районунда таза суу боюнча абал турукташкан. Суу маселеси жайкелери менен орчундап, таза суунун тартыштыгынан улам көп көлөмдөгү сууну талап кылган жеке ишканалардын иштешине убактылуу тыюу салынган. Тагырагы мончолор, ууна жуучу жайлар, бассейндер өз ишин токтотууга аргасыз болушкан. Ал эми айыл аймактарда таза суу менен талааларды суугарууга тыюу салынган.